Күзгөн мал базарындабыз. Малдардын бааларын жаңыдай кылып көргөзүп берели. Ар күнү жаңы видеолор чыгат биздин каналда. Андыктан каттала элек болсоңуздар, катталыңыздар. Бүгүнкү Өзгөн базарында көптөгөн чоң аттар чыгышыптыр. Азыр аттарды чекеден тартып, андан кийин башка мал жандыктарын тартабыз. Андыктан биз менен болуңуздар, туугандар. Кеттик биз. Ушундай бийик чоң аттар келиптир. Жети асыйдагы ат экен. Баасы 300 000 сом дейт. Азыр жанынан барып көргөзөбүз, аркасынан тартабыз. Мынакей, бийиктигин караңыздар, мына бала менен почти тең болуп турат. Мынакей, жанагы чоң ат 300 миңдик жети асый ат экен. Мынакей, мына ээрин чечип аткан жаңы асы экен бул ат. 95 000 сомго алыныптыр, алынган баасы. Бул жакта акчаларын санап атышат. 95 000 сом. Жанагы атты минип алып, аябай узун экен деп таң калып атышат. Мына сиздер көрүп турган кунан 90 000 сом экен. Жазга бышты. Мына 300 деп ат. Мынакей, 300 000 сомдук ат. Айландырыңызчы дагы бир. Чоңдугун караңыздар, туугандар. Мына жерде бир аттын баасы, соодасы кызып, элдер токтолуп турушат. Элдин баардыгы ушул жерде. 115 000 сом деп атат. Толугун менен азыр билип берем. 108 000 сомго чыгыптыр, сатылган окшойт деп турам. Туугандар, 123 000 сомго сатылды. Уже акчасын санап атат, 123 000 сомго сатылды. Азыр ат кандай экенин көргөзөм сиздерге. Семечка. Ушул кара ат 123 000 сомго сатылган азыркы. Биринчи хозяин 115 000 сомго саткан экен да. Мына аттан түшпөй туруп соода болуп атат. 60 000 сомго берди деп атышат ушул атты. Жок, мен гарантия айттым. Нерсе берем деп. Ток жарабай койсо, токко барбасачы, Бул ээси 75 000 сом берди деп атышат. Я токко барган жердечи, мына барбаса айттым. Ушул ат 135 000 сомго алыныптыр. Мына үч асый ат 97 000 сомго алыныптыр. Алынган аттардын бааларын тартып атабыз сиздерге азыр. Жакшы туруп түшүп бар. Мына ат канча асый, ака? Үч асый 120 000 сом дедиңиз, а? Үйүр улагы бар да, бар. Желеде жүргөн. Желеде жүргөн. Канча бээге чыккан? 21. 21 бээге коюлганбы? Үч асы экен, 21 бээге коюлуптур, 120 000 сом баасы. Азыр номерин алып беребиз. Үйүргө коем дегендер. Союзда Карабай. Таза карабайырбы? Номериңизди айтып коюңузчу. Номер. Тажик. Номерди айт. 73 менен. 0773 менен 25 55 50. 25 55 50 номерине кайрылыңыздар. Таза карабайыр керек болсо. Мына жаңы аса деген. Түсү кандай, жерде болобу? Жерде кашка ат. Жаңасы 70 000 сом кеми бар дейт. Кеми бар. Канчага сурады? 61ге. 61ге бербедиңби? 61ге сураптыр, бирок ээси бербептир. Номериңди айтып койсуңбу? 71 менен. 0771 менен. 95 16 95. 95 16 95 номерине кайрылсаңар, мына жерде кашка жаңасы ат менен көрсөңүздөр болот. WhatsApp'тан сүрөттөрүн жөнөтөт, эгерде бул видео анча түшпөй калса, мынакей толук эле түштү деп ойлойм. Нары кайрычы. Сага караштыбы? Жаңасыбы же экасыбы? Жазгы эки. А, жазгы экасыбы? Канча баасы? 80 деп атам. 80 деп атасызбы? Жазгы экасы экен, 80 000 сом деп атат экен булар. Каяктын аты экен? Мок. Мок. А, мок. Прогресс. Прогресстин аты экен, а? Так турат дейт. 2 менен. 0772 менен. 95 97 82. 95 97 82, э? Ушул номерге кайрылсаңыздар болот, туугандар. Мына жакшы ат экен, Прогресстин аты. Өтүп кетсе, үй бар. Улака канча мынча чаба алабы? Чабып элекпи? Үйүрү барбы? Үйүргө чыгат. Канча бээге чыгат? Байлары менен жүргөн багам. Кулан байталдан. Себерип кетсе керек. Чоң бейге коюлган. Чоң бээге коюлду эле экен. Оонаганда үч бияк, үч бияк обязательно. Мына жазга төрт асы экен, баасы 200 000 сом дейт. Үйүргө коюлат да. Канча? 2 жыл коюлду. Канча бээге коюлат? Былтыр 8, мурунку жыл 9. 8-9 бээге жыл сайын коюлат экен үйүргө. Мынакей баасы 200 000 сом дейт. Мына аттын баасын сурайбыз азыр. Атты канча деп атасыз? 100 деп атасызбы? Канчасы жаш? Жаңасы. Жаңасы. Улакка чабылабы? Улакка чабылабы? Эми. Эми үйрөтөсүзбү? Эми үйрөтөт экен. Үйүргөчү? Үйүргө коюлабы? Жок. Жашкы эми коюлат. Эми коюлат экен да. Каяктын аты экен? Оштукубу? Оштун өзүндө жүргөнбү? Оштун өзүндө жүргөн ат экен. Ош Араван. Номериңизди айтып койбойсузбу? Номериңизди. 758 менен 28, а, 22 88. 88 83 номерине кайрылып келсеңиз, 772 менен. Мадыдан келген ат экен. Жашы. Үч асыят. Жазга төрт экен, а? 80 000 сом кеми бар дейт ушул атта. 80 000 сом кеми бар дейт. Жазга төрт асы. Атка минип мына жерди тартабыз азыр сиздерге. Мына сиздер көрүп турган мына бийик ат 100 000 сом экен. Канчасы экен? Эки асыйбы? Эки асы ат 100 000 сом.